صفة الصلاة. Намаздын окулуу сыпаты. يأتي قلنا بشروط الصلاة قبل أن يدخل في الصلاة. Буга чейин айттык, намазга кирерден мурда намаздын шарттарын аткарыш керек. يصلي إلى سترة، السترة سنة مؤكدة. النبي صلى الله عليه وسلم دائما كان يصلي إلى سترة عليه الصلاة والسلام. Биринчиден айтабыз, намазга турардын алдында өзүнүн алдында бир нерсе сутра болуш керек. Сутра деген бул сүннә муаккад болот. Пайгамбар сасам дайым намаз окуганда алдына сутра коюп намаз окуйт. نعم، النظر دائما يكون إلى موضع السجود. Ошо намаз окуганда дайым намаздын ичинде баардык ошо жүзү эки көзү менен сажда кыла турган жерин караш керек. نعم. يجعل الرجلين على استقامة البدن، يعني لا يفتح الرجلين ولا يضم الرجلين. Эки бутун ошол денесинде түз денесин менен ошондой түз туруш керек. Катуу денесин эки бутун талтайтпаш керек жана жакындатпаш керек. يصح أن يصلي في نعليه، لا إشكال، يصح أن يصلي في النعلين. Бут кийимди кийип алып намаз окуй берсе туура болуп эсептелет. لكن في المساجد لا يدخل بالنعلين. Бирок эми мечитке кирип атканда бут кийим менен кирбеш керек. نعم. يكبر تكبيرة الإحرام، يضم الأصابع هكذا يجعلها مضمومة الأصابع، حذو الأذنين أو المنكبين. эки ошо кол эки колун көтөрүп манжаларын бириктирип такбирге колун көтөрөт. Ошол кулактарын де даражасына чейин же ийнин даражасына чейин. يقول الله أكبر. жана Аллаху акбар деп айтат. ثم يضع هكذا وضع على صدره. жана ушундай шайх көрсөткөндөй ошо төшүнө коёт колун. أو قبض هكذا. же болбосо ошентип кармап алат. ثم يستحب له أن يقول دعاء الاستفتاح. жана истифтах дуасын намазга киргенде дуасын ага мустахап болуп айтуу мустахап болуп эсептелет. ثم يستعيذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. жана Аллахка кайрылат أعوذ بالله من الشيطان الرجيم айтат андан кийин بسم الله الرحمن الرحيم айтат. ثم يقرأ الفاتحة. жана мындан кийин Фатиха сүрөсүн окуйт. ثم يؤمن يقول آمين. андан кийин آمين деп айтат Фатихадан кийин. ثم يقرأ آية فأكثر سورة ما تيسر من القرآن. андан кийин бир аятты окуйт же аяттан көбүрөөк аяттарды окуйт же болбосо Аллах жеңилдеткен кайсы бир сүрөнү окуйт. ثم يكبر الله أكبر. андан кийин Аллаху акбар деп такбир кылат. ويركع. андан кийин рүкүгө кетет. الركوع يقبض على ركبتين. эми рүкүгө кеткенде эки колу менен эки тизесин кармайт. يجعل المرفق هكذا ليست مثنية هكذا. эми колун болсо ошо колунун чыканагын түз кылыш керек мындай кылып кыйшайтуу туура эмес болот. والرأس على استقامة واحدة مع الظهر. эми башы болсо ошол далы менен ошо бир деңгээлде түз болуп туруш керек. يقول سبحان ربي العظيم وجوبه مرة واحدة واستحب له أن يزيد بما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. жана Субхана Рабби аль-Азим деп айтуу бул важип бир жолу айтуу важип болуп эсептелет. эми мындан көбүрөөк болуп айтуу дагы мустахап болот же болбосо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келген башка дубаларды айтуу. Субхана Рабби аль-Азим, Субхана Рабби аль-Азим ва хамди субхун кудус раббил малакти ва рух субханака аллахумма раббана ва бихамдик аллахумма гфирли. алмуам якул мисл хази аль-азкар аль-варида ан наби саллаллаху алейхи ва саллям. азыр эле шейх айтып кеткен дубаларды булардын баарын момун айтуу бул мустахап болуп эсептелет. сумма байна ар-рукуъ аль-ану مجرد ما يبدأ يرفع يده سمع الله لمن حمده. жана ушу рүкүдөн көтөрүлүп бараткан учурда ушу көтөрүлүп аткан ичинде эле сами аллаху лиман хамида деп айтып. الآن هنا إذا استقام يقول ربنا ولك الحمد. жана түзөлүп тургандан кийин түз болгондон кийин ربنا ولك الحمد деп айтат. نعم ربنا ولك الحمد واستحب له أن يزيد لربي الحمد لربي الحمد حمدا كثيرا طيبا باركا فيه. жана мындан кийин Роббана алекал хамты бир айткандан кийин жана пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келген башка дубаларды азыркы шейх айтып кеткен дубаларды айтуу буга мустахап болуп эсептелет. сумма яссуд аля азаа саба. жана андан кийин төрт жети дене мүчөсүнө сажда кылат. нам яда алядайн хакада эки колун ушул эки кулагынын деңгээлине кылып ушундай эки колун жерге коет. варриджилайн лабуд ан тукун батин асабиа арриджилайн аля ал-ард. жана ошол бутунун манжаларынын деген сөзсүз бутунун астынын деген ички жагы деген ушинтип жерге тийип туруш керек. минал хата ярфа риджилей. жана каталардан ошо эки бутун көтөргөндө. ау яда ихдахум аля ухра. же болбосо бир бутун бир бутун үстүнө коюу. ау яда хакада. же ушундай шайх көрсөткөндөй сыяктуу көрсөтүп койгон болсо. лабуд ан туда хакада. сөзсүз ушу мына шайх көрсөткөндөй сыяктуу болуп ушундай туруш керек бутун. нам якул субхана рабби аль-аала марра вахида вужубан. жана важип болот субхана рабби аль-аала деп жок дегенде бир жолу айтыл. ويحرم يضع يديه هكذا. жана ошондой эле колун ушу шайх көрсөткөндөй сыяктуу ушу чыкырактарын жерге тийгенде эле коюу арам болот. ثم يكبر الله أكبر ويجلس هكذا هذه جلسات الصلاة. жана Аллаху акбар деп көтөрүлөт дагы ушул шайх көрсөткөндөй сыяктуу ушундай намаздарды ушундай отурат. جميع جلسات الصلاة على هذه الهيئة.
Намаздагы болгон баардык отуруштун баары ушундай сыпатталат. Илла фит ташахуд ал-ахир ас-салада кана ас-сулатия рубаия ижлис хакана. Бир гана эгерде намаз 3 ракетте турган болсо же 4 ракетте турган болсо акыркы ташахутта ушундай шай көрсөткөндөй отурат. Наам, яхрум алейхи ан ижлис хакана. Арам болот ушундай шай көрсөткөн сыяктуу отуруу. Кадалик хакана хата, ла юмкин ижлус хакана. Ошондой эле мына шай көрсөткөн сыяктуу оң бутун түз кылбай ушундай отуруу арам болот. Наам, туура эмес болот. Ижлис фит ташахуд ат-тахияту лиллах. Ошондой эле аттахиятка ушундай сыяктуу шай көрсөткөндөй көтөрүп отуруп. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Жана ошондой эле эки жагына бир гана башы менен эле салам берет эки жагына, оң жагына жана сол жагына. Йокта баъдан нас юхаррик раасу ва юхаррик ядайхи ау ядриб. Каталардан бул эсептелет. Эгерде адам башын өйдө ылдый кыймылдатат же болсо колун кыймылдатат же тизесине кол менен чапкылайт. Булар каталар. Ау баъдан нас юсаллим хаказа биминкабай хата. Же болбосо салам берип атканда башы менен эле эмес, ийини менен дагы бурулуп салам берет. Наам, баъдан интаха мин ас-сала иза канат хази мин ас-салат ал-мафруза ал-хамс, яъкид ал-анамил бит-тасбих, астагфируллах ва субханаллах хаказа бил-акд. Валлаху аълам. Демек, андан кийин парз намаздарды ушинтип намаз бүтөт. Анан эгерде парз намаз болуп бүткөн болгон болсо, аягында ошо оң кол менен манжалар менен субханаллах жана башка тасбихтерди айтылат. Наам. Аллах